Күтім Абайлдын тарихы 2003 жылдан башталат. Малмал менен аргандай кырдаалдардын негизинде коомчулуктун оозуна алынып келген. Бийликтин кызыкчылыгынын арты менен колдон колго өтүп турган. Бул иштин айланасында парламентте маселе көтөрүлүп, ири көлөмдөгү ресурсу бар оператордун иштебей жатышы боюнча депутаттык комиссия териштирүү баштады. 2014 жылы бул ишкана башкаларга салыштырмалуу чоң жыштыкка ээ болгону менен кыйратып деле иштеп кеткен эмес. Жападан жалгыз кирешелүү активи болуп, ишкананын жыштыгы эсептелет. Туурабы? Анан ошол жерде компания түптөп жатсаңар, демек сиздин да милдетиңерди карап чыгыш керек. Сиз бул жерде айлык маянасын айта албай отурасыз. Генералдык директордун айлыгы документте 0 сом экен. Бул кандайча? На гендиректора мы привлекли перераспределение частот. Жыштыктарды бөлүштүрүүдө 2015 жылы мобилдик операторлор ичара келишимге келип, тең ата бөлүштүрүшкөн. Ар бирине кеткен чыгашыларды бөлүштүргөндө ортодогу айырма 40 миллион сомду түзгөн. Мындан тышкары олчойгон карыз да бар. Биринчи кезекте жыштыктарды колдонгон үчүн жана 2013 жылдын декабрь айында Кыргызтелеком КТ Мобайлга электр жана радио жыштык жаатында ишмердүүлүгүн баштоо максатында 40 миллион сом бөлгөн. Бирок ишкана андан жанданып кеткен эмес. Ал эми 2015 жылы кайрадан Кыргызтелекомдон карыздарды төлөө үчүн 197,2 миллион сом алынган. Жалпысынан компаниянын карызы 170 миллион сомго жеткен. Бул 40 миллион сом Билайнга карыз болду деп атпайбы? Азыр искусствонун докторунда пайда болушу мүмкүн деп мен мындай божомолдоп атам да. Же болбосо КТ Мобайлдын Билайнга кандайча 40 миллион сом карыз болуп калат. Жана распределение частоты. Что за распределение частоты? Мына КТ Мобайл өзү бутуна тура эле компания. Чистотага карызын төлөй элек. Өзү мамлекеттен чистота алып, мамлекетке алган чистотасын өзүн кутула албай атат. Мамлекетке зыянынан башка пайдасы жок компаниянын эмне кереги бар? Дал ушул учурда Мегакомдун башчысы Азамат Жаманголов, премьер-министр Абылгазиевдин бажасы Иман Кадыр Рысалиев 3-4 жолу бул маселе боюнча өкмөттө жыйын уюштурганын айтып, агынан жаралды. Жада калса андан кийин президенттин аппарат жетекчисинин орун басарынын иш бөлмөсүндө да кабыл алган. Жолугушууларда негизинен долбоорду тезинен ишке ашыруу каралган. Ал эми 2-3 жума мурун мамлекеттик байланыш кызматында Рысалиев өзү чогулуш өткөргөн. Бул боюнча мен өзү менен да сүйлөшкөм, бирок абдан көп коркутуулар болду. Өзү эле тараптан эмес, укук коргоо органдарын кошуп коркутту, премьер-министрдин сөзүн айтып, эми ар кандай сөздөр менен коркутту. Мындай комиссияга мен айтып берейинсиздер. Депутаттык комиссиянын жыйынында мыйыгынан күлүп отурган маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Бакыт Шаршембиев депутат Алмамбет Шыкмаматовдон жеме укту. Шаршембиев, сизге кайрылат элем да, сиз жантан бери мыйыгыңыздан күлүп элем да, сиз эмне циркте отурасызбы? Циркте отурган жок. Жок, анан эмнеге эле мыйыгыңыздан күлүп атасыз? Күлбөй эле. Бул сизге ошондой. Жок, эң мына камералар бар. Бул эң жаман текеберчилик ушул. Сиз күлбөй кунт коюп турубуз. Бул силерге тамаша болуп атат да, булар сүйлөй берет деп. Булар айта берет деген ишиңизди ушинтип ойлоп атасыз. Ошон үчүн күлүп атасыз. Депутат Жанар Акаев мамлекеттик кызматтарга жогорку бийликте отурган адамдардын жекча туугандары келип алып, өздөрү каалагандай калчап, элдин акчасын оңго солго чачууга жол берилбеши керек экенин айтты. Ал бажасынын мындай аракеттерине жол берген премьер-министр Абылгазиев жооп берүүгө тийиш экенин баса белгиледи. Азыркы күндө кыргыз коому мына ушундай бажа кейт, куда кейт дегендердин баарына абдан кыжырдануу менен карап атат. Биз ушуга парламент бийликтерге жардам берип убагында токтотуп калышыбыз керек. Аппаратында, кабинетте алардын баарын чайташып таштып коюп, өкмөттүк органдарда жетекчилерге чогулуш өтүш керек. Эмне үчүн ал коркутуш керек, үркүтүш керек? Мындай болбойт. 16 майда парламенттеги КСДП жана Өнүгү Прогресс фракцияларынын чечимдеринин негизинде КТ Мобайл компаниясынын ишин иликтөө боюнча депутаттык комиссия түзүлүп, анын жетекчиси болуп депутат Курманкул Зулушев тандалган. Бул комиссия бир ай ичинде өз иликтөөсүнүн жыйынтыгы менен депутаттарды тааныштырууга тийиш. Андан тышкары КТ Мобайл компаниясынын кызматкерлеринин ири өлчөмдөгү маянасы тууралуу да маалымат чыгып, коомчулукта кызуу талкуу жараткан. 16 майда КТ Мобайл ишканасынын жетекчисинин орун басары Эрназар Иман Кадыр уулу кызматтан кеткен. Кайрат Кенжебаев, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.